Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, ассаламу алейкум! Кадамжай жаңылыктары YouTube каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Ысқақ Болоткан айыл өкмөтү, Жеңиш айылынын Баяман Баатыр базарында турабыз. Мына, өзүңүздөр тааныш Бишкек Ош трассасынын боюнда биздин чоң, жакшы базарыбыз жайгашкан. Элибиздин кереги ушундай жарап турган жер. Бул жерде сиздерге бүгүн жаңы бир жаңылыкты айтайын дедим. Бул жакта Компаньон айыл банк, мынау арзан азык түлүк дүкөнү, швейный цех, анан автомобилдерге май алмаштыруу жайы. Эми бул жагынан караганда, Кадамжай жактан келгенде, Ала Бука соода борбору жана Капитал банктын жанында элибиз үчүн эң керектүү болгон той аштарыбыз көп. Тойлор үчүн, ар кандай мааракелер үчүн ушундай нандарды төмөнкү экранга чыгып турганды номерге чалсаңыздар, күнү түнү заказ кылсаңыздар болот экен. Мына ушул жерде, мына Капитал банктын эле жанында, май алмаштырып аткан Фавориттин жанында сиздерге наабайкана кызмат көрсөтөт. Жаңы ачылды. Ушул номерге чалыңыздар, ээси менен байланышып, мына ушул нандарды заказ кылсаңыздар болот. Мынакей, нандарды заказ кылыңыздар. Көрүп алдыңыздар, ошо Раяна кафе, ошол базардан чыгып эле жолдун бул жагы өтсөңүздөр, жана айтып өткөнүмдөй, мына ээси чыгып атат. Ассаламу алейкум! Келиң, келиң, келиң. Кандай, жакшыбыз? Бул наабайкананы жаңы ачыпсыздар да? Ачылды, 2-3 күн эле болду. Жакшы да. Күнү күнү заказ алабыз, заказ бериңиздер. Мына өзүбүздүн үкөбүздү жакшы тааныйсыздар, өзүбүздүн бала. Ушул номерге, экранда чыгып турган номер сиздики, а? Ооба. Болуптур экен. Мына ушу номерлерге чалсаңыздар болот экен. Заказ кылыңыздар, той ашыңыздарды сапаттуу, таза, даамдуу нандар менен өткөзүңүздөр. Ассаламу алейкум.